Могул жерде көрдүңүздөрбү? Ассалому алейкум, урматтуу агайын туугандар, тез кабар кабарлайт бир Максат байке. Бияка Кайсы үйгө? Элдер келип чогулуп атышат. Эмнеге дегенде, бул жакта «Манас» театры салынат, байке, ушундайбы? Сиз толуктап маалымат берип койбойсузбу? Мына, Кыргыз улуттук «Манас» театры, кудай буюрса, ушул жерге салынат экен. Имаратты азыр, кудай буюрса, баштоонун алдында жерди бөлүнгөн экен, ошол жерди тегиздөөгө жалпыбыз келдик. Бул тарыхый учур биз үчүн. Кудай буюрса. Кудай буюрса. Анан ак үй салынат деп атат, ал каяка салынат экен? Ал тетиги наркы башынан салынат. Ак үй буюрса, шаар ичин аралап, жолдорду тосуп, пробка болбой, ак үй ушул жакта болот экен, кудайым буюрса. Ак үй менен кошуна болгон «Манас» театры кандай сонун, байке, э? Ооба, ортосунда Манас айылы, биягы «Манас» театрынын ар жагы ак үй, көк үй. Сонун жер болот экен, кудайым буюрса. Биздин айтыштын аксакалдары бул жакта Шекербек Адылов, Амантай Кутманалиев. Буюрса, айтыш «Манас» театрында иштегениңиздерге бир ай болду. Бүгүн, кудайым буюрса, биринчи айлыгыңыздарды алалы деп турасыздар. Ала элексиздер, э? Азыр мындан чыккандай. Эми кандай сезим болуп атат сиздерде? Жакшы сезим. Мына, өкмөттүн көңүл буруп атканы, өнөрпоздорго көз салып атканы эшеке жаманбы? Туура да, «Манас» театры ачылгандан бери эле сезимдер аябай жакшы болуп атат. Буюрса, мына силердин театрыңарга башталып атат деп чакырып атат. Бул негизи сиздердин тарыхыңыздарда акын болуп иштеп, айлык алып аткан биринчи айлык, э? Биринчи. Биринчи да. Куттуктайм анда. Амантай акеге Айлыгыңыздар алып куттуу болсун. калыптыр эле, бизде биринчи. Амантай Мына, акем солист болуп. Кайсыны? Айлыгыңыздар куттуу болсун. «Манас» театры, Манас айылы бул жер, кимди билбей атсаңыздар керек. Тияка мына. Мына, могул жерде болот. Жок, биякты караганда батпайт, биягында труба болот. Тетиги фундамент кетип атпайбы, ошол жерде момундай труба дагы кетет. Могу суучу мындай барып, мындай. Уже койсо эмейби сразу, э? Ооба, акелгиле берейик, курмандыкты алып келгиле. Колубуз жаман күлүп экен деп кой. Эрмиш андан күлүп экен деп кой. Чыгар, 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 чыгар. Бата тиленип, буюрса, капсула салынган. Эң эркиндер кимдер бар булар? Урматтуу биздин жалпы жамаат, өзүңүздөр көргөндөй, бул жалпы Манас айылынын жалпы территориясы, аймагы, кагуш имараттардын баары, кудай буюрса, күчтөнүп турат. Бирок биздин эң, биз азыр курулуш кыла турган, бизге тиешелүү жери, биз азыр могу жерде турабыз, төртүнчү жерде. «Манас» театры, кудай буюрса, биздин театрдын толук имаратынын баардыгын биз бүгүн отурган Сары Өзөндүн куруучусу, негиздөөчүсү Алтынбек байке толугу менен так ушул жердин котлованын казып, бүгүнкү иштин башынан баштап бүтүрүп, бизди, кудай буюрса, театрга киргизе турган Алтынбек байке иштин баарынын башында туруп берет. Ушул жерде курулуш баштап атабыз. Ал эми могул жактагы чоң долбоорлордун баардыгы бул президенттин иш башкармага тиешелүү жер. Биз негизгиси могул жер бурч, биздин территориябыз болот. 44 сотикке болжонгон, азыр дагы кичине жылып атат, Алтынбек байке жылып. Себеби дегенде, бул жерде өзүңүздөр көргөндөй суу өтөт экен, магистралдык водоканал. Ошого байланыштуу бир аз чоңоюшубуз мүмкүн, бирок 44 менен туруп турабыз азырынча. Бүгүн эртеңден такталат болуш керек. Анан ушул жердин, бүгүн көрүп аткан Манас айылынын бузулуп, кайра момундай калыбына келишине биздин театр, манасчылар жок, бүтүп ишке киргизип алалы, э. Оомин, Алла, кооз Устап коюп, анан кийин медресеге алып барып берип коебуз. Болду. Кан чыгарып эле кой. الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ.